Maşallah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Urmatlı bir tuğanlar, maşallah. Allah Teala maqtolar bolsun, anı Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem salam және salavatlar bolsun. Жақшылық ve жаманшылық Allah'dan. Бұл біздің İslamдағы, imanдағы 6 дейбіз, 7 деп те бөлгендер бар. 6 шартыбыздың бүрөсү. 6 шартыбыздың бүрөсү, машалла. Қанша шарттың бүрөсү екен? Мына ошонун біз эң негизги мына тамыры деп билебиз. Мына исламда 5 парыз бар. Бұл иман келтирүү, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах, жоса ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Чоң айтып калалы, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Muhammadan abduhu ve rasuluhu. Nake gölük berem bir Allah'dan başka sıyınuğa, жалбарууга, суранууга layıktı zat yok. Jana gölük berem Muhammed Allah'ın kulu, jana elçisi. Manilүү basa belешке kulu. Emne üçün antkelse Peygamber men Allah'ın kulumun деген. Demek bu yerde bizge Peygamber ülgü kılıp atken biz bardığız kul ekenmiz. Kul kocaoyunga daima muhtaç eken. Kayсы nese muhtaç dese bir sıyınganda dağı, suranganda dağı, жалбарганда dağı, ümit kılganda dağı, korkkanda dağı emneken bir gana subhanallah Allah'a muhtaç eken. Oşon sen İslam'ın birinci şartı mına uşu kelme. Uşu kelmeni çın yürekten kabul alsan ana mıyaktar kabul bolup başlaydı. Ekincisi İslam'дағы namaz. 5 mal namaz. 1 mal, 2 mal, 3 mal emez. 5 жолу gününe. Бұл парыз. Егерде кимде-ким аткарбай жүрсө, бұл имандан чыкпайт, бирок чоң күнөөкөр болот. Түшүндүкпү? Чоң күнөөкөр болот. Бирок субханалла ошонун себебин Алланын алдында кыяматта сурак берет. Эң биринчи сурак намаздан болот. Eң birinci сұрақ намаздан болады. Намазың қандай ақыбалды болса, қалған амалдарың бар ошоға байланып тұрады. Намазға қайдыгерлік қылбаш керек? Не қылбаш керек екен? Қайдыгерлік деген намазды субхана ойыншық қатар көрбөгүлө. Кейбіреулеріңерге ойыншық қатар көрбө десек, оқубай койбогула. Анткен себеп субханалла. Оқуатсаң да, оқубасаң да субханалла некен бирөөнүндө жазасы, бирөөнүндө несі бар екен? Алланын рахматы бар. Эми окубай коюу деген сөздө кээ бирлер мисалы, ой андан көрө күнөө кылгандан көрө окубайлы койгон. Окубай коюштун өзү күнөө. Жутасыздар, бул күнөө чоң күнөөлөрдүн бирөөсү болот. Намазды тыштап коюу. Намаз денедеги баш сыяктуу. Эмне экен? Пайгамбарыбыз айтат экен, кимдин намазы бар, дини бар дейт. Кимдин намаз жоқ, дини жоқ дейді. Жоқса мындай айтыш керек. Дини бар, намаз бар, дини бар, намаз жоқтың дини жоқ. Диндегі ең бірінші иман келтіргенден кейінки өкім бұл намаз. Эми сіздер азыр мынакей биякта окуп атасыздар, ар бир рекетине 100 000 сооп жазылып атат. Мединада окудуңар 50 000ден жазылды. Кыргызстанга бара турабыз, мечиттен окусаңыз 27 жакшы сооп жазылат, үйдөн окусаң 1 сооп жазылат. Мүмкүн эмес. Окулбай, мындай айтканда, субханалла байгыл сооп албай калбайсың. Жума намазга бараткан болсоң, ар бир кадамыңа дейт 500 сооп жазылып, 500 күнөө кечирилип, 500 даража берилет экен. Намаздын 12 000ден ашкан пайдасы бар. Канчадан пайдасы бар экен? 12 000ден ашык дейт да. 12 парызга 12 000ден ашык пайда коюлуптур. Ошонун дагы бемеси бул субханалла. Биринчиси бул дүйнөдө жүрөккө тынчтык, экинчisi рызкыда жеңилдик, үчүнчүсү субханалла, эмнекен ахиретте Алланын алдында калган амалдардын кабыл болушу экен. Мына. Демек бул парыз дегенде Алла мойнуңузга жүктөгөн. Бул уже мойнуңда балакатка толдуңбу? Мына кыз киши 9 коелу, эркек жашы 12 деп илгерде айтылган. Кыргызстанда 15 жашта берип койду өкөлөтек. Эмне үчүн бизде тоолуу болгон сенен мына ошондон баштап мойну парыз болот экен. Түшүнүп атабы?
Демек, пайгамбар айтат, балдарыңарды, кыздарыңарды 7 жаштан баштап намазга үйрөткүлө. 10 жашка чейин үйрөнсүн дейт. 10 жашта намаз окуп алса, анда какус-кукус кылгыла дейт. Сабабагыла, тепкилебегиле. Эмне кылыш керек экен? Бир аз мындай айтканда оку деп буйрушубуз керек экен. Аны сабайт десе кээ бирлерин көрүп атам, жанагындай сабап буап, тепкилеп, ушундай намаз окуйт. Жок, андай эмес, субханалла. Бала качан намаз окуйт? Качан атасы менен энеси диндар болсо, бала сөзсүз диндар болот. Буга далил пайгамбар айтат, ар бир бала төрөлгөн фитратта, тиги башында мусулман болот экен. Бирок ата-энесинин жашоо образы, ошону туткан дини, ошол балдарды же мусулман кылат, же капыр кылат экен. Түшүнүп атасыздарбы? Мусулман сенин жашооң, сенин балдарыңдын акыбалын өзгөртөт. Фитратын өзгөртөт. Жан дүйнөсүн өзгөртөт. Эгерде субханалла ошол үйдө динсиздик болсо, сенин балаң сөзсүз динсиз болот. Англис тилин билген болсоң, балаң англис тилин билет. Француз тилин билсең, француз тилин билет. Эмнекен? Немис тилин билет. Бирок субханалла иманды билбесеңер, ал тилдери пайда бербей калат экен. Кыргыздар болсо эмне деген? Алма шагынан алыс түшпөйт деген, машаллах. Демек сен кандай болсоң, балаң ошондой болот деген сөз. Динде ошондой үйрөтөт экенбиз. Мына сиз жакшы болсоңуз, балаңыз жакшы болот экен. Мына парзы турат деген сөз. Буйрукту аткарып аткан ата-эне болсо, машалла, ошол нерсе болот. Ата-энесине жакшы мамиле кылып аткан баланын балдары дагы ата-энесине жакшы мамиле кылат. Кайненесине жакшы мамиле кылып аткан келиндин амалы себепти кызы иншалла бир жака барып, келинди болуп барып жакшы мамиле кылат. Кара, чоң атасынын, чоң апасынын парасаттуулугу менен субханалла, анын баласы небересине чейин парасаттуу болот. Баам парасаттуу. Баам парасат деген акылдуу болот деген сөз. Зээндүү, зирек болот деген сөз. Көрөгөч болот деген сөз болот. Атасы жалжаң болсо, энеси калжаң болсо, баласы да калжаң, кызы да жалжаң болот. Уяты жок боло турган болсо, сөзсүз эмне болот экен? Баланын дагы, кыздын да уяты жок болот. Эмне үчүн билесиңерби? Анткен себеп субханалла, ал бала көзү менен чоңойот. Демек, сол үйдө көргөн нерсесин сыртта калат экен. Үйдө түкүрсөң, сыртка түкүрөт экен бала. Бирөө субханалла, үйдө бир гүлгө түкүргөн болсоң, сыртта бала бирөөнүн бетине түкүрөт экен. Бул абдан чоң маселе. Ошол себептен сиз намаз окуган болсоңуз, сиз диндар болгон болсоңуз, машалла, эмнеге бул парз балада да болот деген сөз экен да. Жакшыга жанаш, жаманын адаш дейт. Демек, субханалла, диндеги мына экинчи парз мына ушул экен. Намазкөй досуң болсун. Намазкөй субханалла куда күт. Намазкөй субханалла дос күткүн. Намазкөй субханалла подружка күткүн. Кара кандай нерсе. Намазкөй болсун. Намазы бар боло турган болсо, жашоосунда мындай айтканда кемчилик кеткен болсо оңдой алат ал. Оңоло алат. Көчө ууру болуп жүрүп намаз окуган болсо, эртең субханалла берешем болуп уурлук кылбай калат. Көчөгөн алкаш болгон болсо, намаз окуган болсо, намаз окуй бере турган болсо, арам нерсени бирөөнү да кылбай калат. Кара кандай нерсе. Бүгүн зулум болгон болсо, намаз окуп аткан болсо, зулумдугу намаздын себеби менен жок болуп калат экен. Мына. Намаз ушундай эмне үчүн буйрук болду дегенде, эмне үчүн парз дегенде, намаздын аркасында Аллах турат. Анткени сен эмне болдуң? Мындай айтканда субханалла, сен намазды Аллах үчүн, Алла өкүм деп окуган сен, Алла сен бул пендем мен өкүмүмдү окуп атат деп эмне кылат экен? Оңдойт экен. Алла оңдойт. Адамды адам оңдой албайт. Адам өзүн оңдой албайт. Качан Аллага кайтып келмей. А эң оңолун эң биринчи жол бул намаз болот. Карасаңыз канчалык чоң нерсе, субханалла. Эми карагыла. Үчүнчүсү эмне экен? Бул орозо. Рамазан айында орозо кармоо. Эми буга токтолгондо алысыраак токтойлу, караңыздар. Бир эле нерсени айтып коелу. Орозо тозоктон коргой турган калкан. Эмне экен? Доспех. Бронежилет. Орозо. Орозо субханалла тозоктон коргойт. Мындай бир риваяттарда келет, кыямат болгондо эки махлук Алла Таалага алдына барып
ошону кылган адамга шапаат кылат экен. Шапаат деген сөз мындай айтканда өкүлдүк өтөт экен. Алла, бул биздики дегендей болот экен. Ошонун биринчиси бул Кур'ан болот экен. Эмне болот экен? Кур'ан. Кур'анга дайыма берилип Кур'анды сүйүп окугандар үчүн Кур'ан шапаат кылат экен. Ортомчу болот экен. Алла, бул мен окуган күнтүн кыйналган Алла дейт экен. Экинчиси бул эмне экен? Бул орозо экен. Айтат экен, Алла, бул мен күндүзү ысыктын күндө чаңкаткам, сууктун күнү үшүткөм. О Алла, менин шапаатымды кабыл кыл дейт. Ошол мезгилде Алла Таала экөөнүн шапаатын кабыл кылат экен. Эмне кылат экен? Машалла, машалла. Алардыкы риваят деп айткан дагы бир уландысы бар экен. Уландысында тозоктун оозу 1000 жылдык жол экен. Канча жылдык жол экен? 3000 деп да айтканы бар. 40 жыл дегени бар. Бирок 1000 дегенде эмне экен? Ушунча жыл, километр эмес. Адамдын басканда 1000 жыл басса канча болсо ошол жол экен. Адамдар, жиндер тозокко кубаланганда, мына баарыбыз тең мал баккан, кой баккан элдербиз. Биз тоолукпуз да турабы? Пайгамбар айткандай, кой баккан адам батыраак олия болот экен да. Олиялык сыпат болот. Койдо береке бар, машаллах. Койду айдаганда, загонго киргизгенде тыгылып калат, билесиңерби? Бири-бирин чыгарбайт койгондо, ортосунда баарында тыгылганда, анын ортосунан бери тук деп чыгып кеткенде анан баары дүр кирет го, билесиңерби? Баарыбыз кой кайтарганбызда. Ошол жер интересный болчу да мага, чыдайбачы. Айда тыгылып турганда, машалла. Мына тозокко адамдар киргенде, мына ошончо толуп калат экен. Ошо 1000 жылдык жолго адам менен жин ушундай толот. Ошонун оозуна орозо менен Кур'ан туруптур. Алла, бизди бирөө окуган, бирөө туткан, субханалла, биздин шапаатыбыз кабыл кыл деп. Бизди кармаган окуганды киргизбейбиз дейт экен да, болду. Алла алардын кабыл кылат экен. Мына. Ошон үчүн парз экен. Парз болгондо эмне үчүн парз деп дагы бир айтайын. Анткени бул парз болгондо муну аткарсаң, Алла сени коргойт деген сөз. Алла Таалам субхан сени коргойт. Бардык кемчилигиң боло турган болсо Алла Таала субханалла биринин үстүнөн бирин жаа берет экен да. Мисалса, парз намазыңар бар. Парз намаз окуп жүрсөң, кээ бирде тахажжуд окуп атасың, тобо намаз окуп атасың, нафил намаздарды окуп атасың бир. Эмне экен? Бунда парз болгон кемчиликтер муну менен жаа берет экен. Орозодо субханалла ушундай экен. Парз орозо мындай кээ бирде уктап калуу, кээ бирде дагы бир нерсе болуп калуу, мындай айтканда мусафирчилик менен дагы бир нерсе кемчилик болбой койт экен да. Мына ошо кемчилик болуп калганда, ошол нафил болгон, ыктыярдуу болгон, 1-4-чү туткан орозолорун, берекелүү күндөрдө окулган, кармалган, тутулган орозолорун, машалла. Мына ошолордун себеби бирине бири мындай жабат экен. Кемчилик жабылып кетет экен. Алла муну менен сиз менен бизди тозоктон куткарыш үчүн ушул нерселерди берип аткан. Пенде мынакей, сен өзүңдүн нафсиңди, каалооңду бияка түрт дагы, менин каалоомду каала. Мен дайыма айта берем да, карагыла. Инсан өзүнүн нафсисине баш ийе турган болсо, ал нафсисинин кулу болот. Ал өзүнүн каалоосуна баш ийсе, ал өзүнүн кулу болот, нафсинин кулу болот. Эгерде Алланын каалоосуна баш ийсе, демек ал Алланын кулу болот. Ал өзүнүн нафсисине, өзүнүн каалоосуна баш ийгенде болот бактысыздар. Алланын каалоосуна баш ийгенде бол бактылуулар болот. Алла каалады иман келтиришиңди, Алла каалады сен намаз окушуңду, Алла каалады орозо тутушуңду, эми Алла сени субханалла ажылык кылышыңды да каалады. Бирок шарт кылып койду да, ажылык менен зекетти бир айтайын. Ажылык, зекет бул бай адамга парз. Бул экөөндөн Алла Таала субханалла эгерде кедейге дагы колуна жокко да парз кылып койгондо, анда толук бактылык болбой калмак. Бай байлыгын ибадат, акчасы менен ибадат кылат экен. Зекетин дагы субхан эмне кылат экен? Бул байлык менен кылат экен. Аллаху акбар. Эми мынакей, бул жерде үчөө кылып аткан, колунда болбогон, анча-мынча жетишпеген, курсагы ток бирок жетишпей аткан адам, эгерде бул экөөнү бере албаса, атаң көрүү. Эгерде ушундай байлык болгондо, мен дагы ажылыкка бармакмын, мен де зекет бермекмин деген ниет болсо, мына бул экөөнүкүн кошо алат экен. Ошондо исламы толук болот экен.
Қараса қандай Алла Тағаланың райымы жеңіл. Райымы жеңіл. Мына бұл айтып отқан нәрсе бұл сырттағы екен эми. Бұл сырттағы қайсы болды? Иман келтіру, анан ажылық. Мына ушу 5 парыз екен. Алла не үшін парыз қылды? Бізді бұл дүниеде және ақыретте бақтылуу болсын деп парыз қылып берді мына. Анан эми сыртқы көрүнүштө бул болсо, мына сен кыймыл аракетиң, ороз экениңди, оозуң кебелеп турганынан, садака, зекет бергениңди, субханалла, акчаны бирөө берип атканыңан, ошол эле ажылыгыңды болсо, мусапырчылыгынан билинип калат. Жашыра албайсың. Такыр болбогондо сен намаз окуганың Аллата пешинеге кичинекей бир кара точка коюп коет дагы, ошо менен сен намаз окуп жүргөнүң белгиси окат. Билинип калат. Кара точка жок болсо жүзүңдө субханалла эмне менен нур менен белгисип коет. Жашыра албайсың. Бул ачык экен. Эми ичиндеги нерселер болот, машалла. Жана айтып аткан, мен бекерин айткан жокмун. Ва шаррихи ва хайрихи мин Аллах таала дейбиз. Карагыла. Жакшылык да жаманчылык Алладан дедикпи? Мына эми карагыла. Бул жерде жашырылган нерсе бар. Дүпүйгөн бактын терең эмнеси болуш керек? Тамыры болуш керек. Исламдын тамыры бул иман болот. Ишеним. Биз 6 нерсеге ишенишибиз керек. Эгерде бирөөсүнө ишенбесең, анда имандан чыгып капыр болосуң. Капыр деген Алланын душманы, момундардын душманы, Жабрейлдин душманы, Микаилдин душманы, Исрафилдин душманы. Карачы. Субханалла. Жөн эле эмес экен. Баардык Алла жараткан бүткүл махлуктардын ошол эле Алланын да душманы бул капыр экен. Кудайды жок дешет. Науз билла. Кудай сактасын. Кээбилер бар да тура, оолун алы келбеген. Койчай. Каяктан эмне айтасыз? Кээбилер айтат, субханалла, адамдарды башкарыш үчүн ушундай болгон. Эми акылы жеткен ушу болсо эмне кылабыз эми? Науз билла. Кудай сактасын. Кара. Эгер ушул тамыр канча терең, ишенимиң канча терең болсо, машалла, ошончолук сен исламың өнөсө берет. Тамыры болбосо, тамырын болбосо, эмне экен? Болбойт экен. Тамыр жок бакты, шамал, мындай кичинекей бир тамыр боло турган болсо, чоң бак болуп кете турган болсо, шамал болсо, эмне болуп калышы мүмкүн? Кулап калат, туурабы? Ошол кулап кетет, керек болсо учуруп кетет туура. Айтайын деген максат эмне болду эми? Эми ошо тамырыбызды тереңдетишибиз керек. Биринчиси, биз аманту билла. Аллага иман келтиребиз. Бирок Аллага иман келтиргенде мен бир нерсени түшүндүрүп коюшум керек. Сен өзүң жүрөгүңдө субханалла бул нерсе жөнүндө билесиң. Дайыма билесиң. Алсыздыгыңды билгишиң керек. Аллага алсыздыгыңды билгишиң керек. Бул алсыздык баарыбызда эле бар. Мынакей мына баарыбызда мына здоровый турабыз. Кимге ич агардыңарды көрүп атасыңар? Ич агардыңар көргөнүңөр айткыла, эми операция сур бияга чыгарып койгондон башкасы. Барбы ич агардыңарды көргөнүңөр? Жок. Эми ошо ич агардыңардын ичиндеги болуп аткан органдардын бирөөсү ооруп кала турганын билгениңер барбы? Жок. Байкадыкпы? Демек субханалла, бу жашырып турган нерсенин ичине оору сала турганда ошол экен Аллах. Шипа бере турганда Аллах экен. Демек эмне экен? Алсыздык ушул экен. Канча витамин ич, канча субханалла баягы эмеге барып алып, врачтарга барып, күнүгө консультация ал. Айоз, ПП кыл, мындай правильный питание кыл, күнүгө фитнеске барып катыш, күнүгө бар нерсе кыл. Бирок Алла каалап койсо субханалла экен, сен ойлобогон жерден бир оор берип коет экен. Бул ооруну эмне экен? Алла берди. Аманту билла дегенде ушул. Сенига келип аткан оор бар Алладан. Сага келген бактысыздык Алладан. Бактылуулук Алладан. Баланын болушу Алладан. Мынакей. Баланын болбошу Алладан. Сенин кыймыл аракетсиз болгонуң да Алладан субханалла. Мына ушул нерсени биз иман келтирүүнү айтып атабыз. Эми Алла Тааланы тазалаганды көчө бактыярда мына айтып бердим. Айтпай эле коеюн деп чечтим. Анткени ал айтып берди. Алла Тааланын баш аягы жоктугун,
Алла Таала авалгы жана акыркы экенин баарын айтып берди, туурабы? Мен мына жакчаны айтып берейин деп атам силерге. Сиз менен болгон качан кимдер субханалла бүгүн ушул күнү ушул сабакта отурам деп ойлогон эмес, туурабы? Демек субханалла эмне экен? Бул Алладан мына аманту билла деген ушул. Сен Аллага ишендиңби? Демек анын жазганына ишенишиң керек. Кийинкиси аманту билла ва малаикати. Периштелерге ишенүү. Алла саны жок периштелер жараткан. Көп аябай периштелер, аябай көп. Алла нурдан жараткан. Нурдан. Ал периштелер мага нурдан жаралган. Периштелер ар бир асманда бар экен. Сиз менен бизди курчап жүргөн малайкалар бар экен. Ушунча көп экен периштелер. Алла каалап койсо коргоп коет экен периштелер менен. Алымдардын талаш бар экен. 20 дейт, бирөө 21 дейт, бирөө 18 дейт, субханалла. Бирок эмне экен? Периштелер коргоп турган периштелер бар экен бизде. Бир да секунд көз жазым кылбай, Алла биз төрөлгөндөн баштап, кыяма өлгөнгө чейин субханалла периштелер менен коп коет экен. Андан кийинкиси, периштелердин эң чоңу 4 экен. Муга айтып аткан нерсеме көп көңүл бургула. Мага баягы бир эже келди. Мен дейт субхан Микаил периште менен сүйлөшөм. Микаил периште мага момундай деп атат. Мундай кыл деп айтты. Аны айтат субханалла. Анан кандай? Момундай. Микаил периште деп субханалла келип алып декен улам жанагындай бир акыбалын өзгөртөт экен да. Айтайын ушул нерсе толук ишенимди билбеген себебинен эмне болду? Шайтан аны оңойлуу алдап койду. Мен Микаил периштемин деп шайтан келип алдагы байкушты жинди кылып койгон. Карагыла, периштелердин чоңу бул биринчиси Жабраил. Амин. Жабраил периште субханалла пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга 24 миң жолу түшкөн экен. Канча жол экен? 4 миң. 23 жылда 24 миң жолу түш деп алымдар эсеп кылып айтып атат экен да. Ар бир аятта, ар бир хадисте сүйлөнгөн, ар биринде пайгамбарга келип турган экен. Жабраил периште пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жооп айтпайын пайгамбар сүйлөгөн эмес экен. Пайгамбар жөнүндө келгенде айтабыз иншалла. Бирок азыр эс кыстырма кылып коелу. Карагыла. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өз оюнан эч качан бир нерсе айткан эмес экен. Эмне кылбаптыр? Эч нерсе. Демек шариятыбыздын ар бир точкасы Алла менен чечилген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга суроо болгондо пайгамбар сүкүт карап турган. Чоң аалымдардын дагы, олиялардын дагы, дамлалардын дагы бир жакшы бир мындай баягы суроо сурап көрсө бар, резкеле тапатып сүйлөбөйбөйт. Унчукпай ойлонуп көрөйүн, же болсо карап көрөйүн деп ана же болсо бир аз туруп ана акырын момундай жооп берет. Эмне үчүн дегенде бул сүкүт сүннөт, пайгамбардын сүннөтү. Акылдуу адамдар дагы ушу пайгамбардын сүннөтүн кылыш керек. Эч качан ачуулуу болуп турганда, анан бир нерсе кубанып турганда өкүм чыгарбаш керек экен да. Адашып кетишиң мүмкүн экен да. Ошол себептен субханалла, ошол менен шайтан болуп калат экен. Жабраил периште пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бир дегенде эле келип турган. Жабраил периштенин 600 канаты бар экен. Канча канаты бар экен? Бир какканда субханалла 7 катар асманды өтүп коет экен. Дагы бир эмеде бир асманга жетип коет дейт. 600 жылдык жолду кагып өтөт экен. Bir günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meclisde oturganda Jabreil perişte de var bolчу. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kayıptan bir taştın kulap düşkönü oldu. Oşonda subhanallah çoçup ketkende Jabreil de çoçup ketти birini geçip qolan. Jabreil çoçup kettir. Jabreil çoçuganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Jabreil sağa emne oldu dese aytat. Uluu kudretli Allah Taala tozoktu var görüp gel degende men kanatımı kakkanda da çetinden bir taş tozokko subhanallah көздөй учкан дейт. Кулап кеткен дейт. Ошол таш эми түштү деген да. 70.000 жылдан кийин. Тозок ушунча терең болот. Жабреил периште субханалла Алла Тааланын элчиси адам атадан баштап канча пайгамбар келген болсо ошолордун бардыгына келген. Вахи Алладан аян алып келген периште болсо керек. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи ve sellem бүттү токтоду акыркы пайгамбар. Андан кийин пайгамбар болбойт болду.
Demek ne oldu? Peygamberga Cabreil gelbeyt eкен. Bir bardığına estep aldı. Biri gelip men Cabreil'im dep kulağına söylese de aytasın. Auzubillahiminasheytanirracim deysin de. Şake barar deysin, başım unutmasın. Boldu. Muhammed ölgönüzü boldu. Subhanallah büttü gelbeysin sen. Köp söylebe var başım unutma. Deysin de subhanallah jaşoңdu öresin. Ekinçisi bu Allah'ın subhanallah ismine bizge bardığımızga kele turgan perişte. Bu bir dağı adam görmeye kalbaytan. Bu Azrail aleyhisselam. Malikul Mevt deydi. Ölümdün padişası. Allah ağa bergen. Kudretli Allah Taala adam atalıды жарата турганлыгы туурасында кабар бергенде Cabreil периштеге барып жерден жаратуучунун кааладагы жер. Мына сиздин менен биздин жерибиз бар туурабы? Жашап атабыз мынакей бул земля. Арды. Мына жер. Мына ушул жер жети катар. Асман жети катар. Халакас самават вал ард дейт Алла Таала. Бул некен Алла асмандардан жерлерди жараттык дейт. Шудастар, жаратылган некен асмандардан жерлер. Жети катар, жети катар. Cabreil периштеге барып туруп бар жерден алып келгин дегенде Cabreil алейхиссалам Алланын каалоосу менен барып алайын дегенде жер ыйлаптыр. Эми буларды менден албай эле койчу Cabreil. Булар адамдар күнөө кылат деп уктум. Бири-бирин өлтүрөт экен. Мен ошол себептен субханалла мен албай эле кой дегенде Cabreilдин баягы жүрөгүнө мээрими келип пайгамбар Алла Таалага айтты: "Аллахым, мен ала албайм муну. Мени кыйнабай эле коюңуз." Алла айтты: "Баргын" деп туруп Исрафилди, Микаилди жөнөттү. Алар да ошентип келди. Акырында Азраил жөнөттү. Азраил барды дагы канаты менен чеңгелдеп туруп жерде эчтекесин карабай туруп чеңгелдеп туруп алып туруп эмне кыл дейт? Көтөргөн боюнча кет дейт. Азраил чеңгелдеп туруп жерди алганда анда карада топурак бар болчу, кызыл да бар болчу, сары да бар болчу, көк да бар болчу, бүт түрү бар болчу. Чеңгелди алып келди, Алла каалаган жерге чыдап койду. Мына ошондон кийин Алла Таала айтып аткан: Азраил дейт, сага ушундай деген жокпу? Айтты жер, ыйлады. Сен эмне кылдың? Алла сен өкүң болбодубу? Алла айтты: "Болду" деди. Эми сен ушул жараткан махлуктун жанын сен аласың, өлүмдү ушулардын өлүм падышасы сен болосуң деди. Мына ошондон баштап эмне болду? Алла Тааланын өкүмү менен Азраил субханал Маликул Мевт өлүмдүн падышасы болду. Күнүгө адамга bir жолу келип субханалла көрүнбөгөн күнү болбойт экен. Пайгамбарыбыз Ме'ражга жерден асманга чыга элем. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Ме'раж кечесинде Алла Тааланын буйругу болду. Кимдин буйругу болуптур? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Ме'ражга асманга көтөрүү. Исра. Мындай айтканда түн, бейпил түн ушундай бир. Жөнөкөй түн эмес экен да. Алла каалаган түн болду. Карагыла. Cabreil периште пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип айткан: "Ey Muhammad, Алла сени асманга көтөрүүнү каалады. Сен үчүн кара, асмандын бардыгы тең жасалып турат. Сен үчүн бейиштин кийими даяр болду. Сен каалаган нерсенин бардыгын Алла жаратты. Сени периштелер күтүп турат асман тирелип." Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошентип мен узак убакыт немесе, бирок асманга көтөрүлдү, баарын учурашты, асман ачылды. Акырында 4-чү катар асманга барганда адашып кетпесем, Алла Тааланын алдында ошол асманда, 4-чү асманда ушунчалык көп периштелер турган экен. Биягында 100 000 деп капкара, биягында 100 000 деп апапак болгон. Ошондо субханалла ортосунда бир чоң бир бак тигилип туруптур. Ал бактын шактары, жалбырактары жерди ороп турат экен. Ушунча Сидратул Мунтахага чейин экен. Анын тамырлары жерди астынан курчап турат экен. Мына ошондо субханалла тактыда отурган бир периштени көргөн пайгамбар айткан: "Мен аны көргөндө" дейт, "мындай бир денем муздап кетти" дейт. Тери басып кетти. Мына ошол мезгилде Cabreil алейхиссалам: "Ey Azrail, сага Мухаммад келди. Алланын элчиси келди. Бүгүн асмандарды кыдырта турган күн келди, түн келди.
Сага учурашканы келди дегенде Азраил тактысынан турду. Тактысынан турганда анын башы аршыга чейин болуп турган экен. Аршы а'лага. Мына ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ассаламу алейка я Расулуллах. Сага салам болсун я Расулуллах. Сага сен келе турганын күткөнбүз. Сага субханалла ушундай бизге өкүм болгон деп пайгамбар учурашты. Пайгамбар айтты, мен да учураштым дейт. Анан сураган нерсең болсо сура дегенде мен андан сурадым. Булар кимдер десем, айтты, бул кара кийинген периштелер дейт. Капырлардын жүзүнө ала турган. Капырлардын жанына ала турган. Бул актар болсо момундардын жанына ала турган. Мен бак жөнүндө сурадым. Бактын алдында эки чоң көл бар экен, оң сол жагында. Кенже канча экен? Тур. Кайфтын бар өлтүрөсүң, Машалла. Андан кийин келсе, эмне экен? Каяка жеттик? Көлгө жеттик, машалла. Эки көл экен. Асманда жүрөсүңөрбү? Асманда чыккыла, машалла. Жерге түшпөгүлө. Жерге түшүп алсаң болбойт. Мына ошол мезгилде пайгамбар айтқан, бул эмне деди? Бул бак адамзат Алла жаратардан мурда эле жаратып койгон. Жалбырактарына ар бир адамдын атын жазып койгон дейт. Барын жогундагы. Боло элек. Бирок Алла жазып койгон силердин баардык атыңызды. Алдындагы көлдө, оң жа сол жагына. Бул имансыздардын, биялы имандуулардын жаны жалбырак үзүлгөндө түшө турганы дейт. Мына ошол жалбырак үзүлгөндө бактын жалбырак үзүлөт дейт. Алла каалаган убакытта 40 күн мурун үзүлөт. Мына ошол мезгилде бактын жалбырак келип түшкөндө биз ошондо субханалла ошол адамдын жанына барабыз. Бирок ошо үзүлгөндө дейт 40 күн мурун биз барып Аллага зиярат кылып турабыз дейт. Алла акыбалды өзгөртүп турат экен ошондо. Керек болсо ооруп аткан адам туруп басып баштайт экен. Сүйлөбөгөн адам сүйлөшү мүмкүн экен. Боюн түздөп баштайт экен мындай айтканда. Капыр болуп кеткен адам мусулман болуп калышы мүмкүн экен. Акыбалыбызды билбейбиз. Имансыз адам имандуу болуп кетиши мүмкүн. Имансыз адам имандуу адам имансыз болуп кетиши мүмкүн экен. Акыбалды 40 күн өзгөрөт экен. Оорчулук же жеңилчилик оорчулук. Ошондо туруп качан ушундай келгенде субханалла биз жанына барабыз, анын жанына алабыз деди. Эми узан нерсе мен кыскартып айтам. Мынакей туугандар. Ошону жанына алабыз. Биз аларга менде 6 бетим бар дейт. Азраил айтат. Канча бети бар экен? 6 бетим бар. Ар кимге ар кандай жүз менен келем деди. Момунга момундукундай, капырга 200 сурат экен. Эң катуу жазалуу боло турган жандын кимдигин катуу аласың дегенде айтып аткан бул 200лөрдүн, мунафыктардын жанын алам деди. Жаны ушунчалык кыйнап алам деди. Субханалла. Алар акыбалы өтө оор болот. Ал эми момундукун болсо камырдан кыл сургандай алып коем деди. Кандай алат экен? Камырдан кыл сургандай алып коем деди. Алланын өкүмү ушул мага. Айтайын эми машалла эмне экен? Бул акырында пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанын алганы келген мезгилде пайгамбарыбыздын Айша энебиздин комнатасында болчу. Айша энебиз айтат, качан комнатага кирип комнатада бирөө тыкылдады дейт. Тык дегенде менин жүрөгүм шуу дей түштү дейт. Мен мындай тыкылдаган уккан эмесмин дейт. Акырын эле ургандай болду дейт. Бирок эшик талкаланып кетчүдей болуп кетти. Ошол мезгилде дагы тыкылдатты. Мен бу ким десем, унчукпады. Дагы тыкылдады. Бу ким десем, акырында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Айша, эшикти ачкын деди. Бул менин досум Азраил мен улуу жаратуучума алып келиш үчүн кетти деди. Келди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтканда эшикти ачканда бир адам кейпинде кирди дейт. Жүрөгүмдө денем суу болуп кетти дейт. Айша энебиз айтат. Ушунчалык коркунуч басты мени дейт. Ошол мезгилде, эй Мухаммад, ассаламу алейка. Сага салам болсун. Аллах сурап атат. Кааласаң бул дүйнө түбөлүктү кал. Кааласаң субханалла мен сенин жаныңа алайын. Алла сага тандоо берди. Дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам улуу жаратуучума сагындым мен. Мен сагындым. Мен жаратуучума баргым келет. Жаратуучум жанында субхан тургум келет. Жаратуучумдун ушундай сагындым. Субхана жамалын көргүм келет мен. Деди дейт.
Мына ошол мезгилде субханалла пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушунчалык катуу ушундай эме болду дейт. Катуу кыйналышта болгондо Айша энебиз: "Я Расулулла, сиздин күнөөңүз жокко, сиз ушунчалык катуу жан алабы?" дегенде пайгамбар айтқан: "Ме'раж кечеси Алла Таала менден сура деген нерсенин ичинде сураганда, мен үммөтүмдүн сакаратыл маутун, өлүм төшөгүндө азабын баары мага бер деген болчумун. Баардыгын мага берген. Бир дагы үммөтүм мен деген, сен деген Алла, үммөтүм, дин деген үммөтүм, жүрөгүндө гам, пикири бар, жүрөгүндө сыздап аткан иманы бар үммөтүм субханалла жан азабын көрбөсүн, азапты көрбөсүн дегенде Алла сага бердим деген. Мына ошо сакаратул маут менде болуп атат. Мен үммөтүмдүн сакараты, өлүм төшөгүндө болгон азабы менде болуп атат деди. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын эмне кылды? Жанын Азраил периште алды. Көздөн кайын болду. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлүмгөндөн кийин да денеси сүйлөп атат. Үммөтүм, үммөтүм, үммөтүм. Карасаң үммөтүм деп атат экен пайгамбарыбыз. Өлдү. Карасаң кандай? Бирөө үчүн сыздасаң, сенин жаның дагы, денең дагы бир нерсе күйө турган болсо, бир нерсе кам кыла турган болсо, ушундай болот экен. Азраил периште ушинтип жандалат экен туугандар. Мына ошол периште машалла ар бирибизди күнүгө бир жолдон келип карап кетет. Жакын калдың, аз калдың, даярдан. Мен келем жакында. Кайдыгерлик менен өткөзбө жашооңду. Даярдан деп күнүгө келбеген күнү болбойт экен. Түшүнүп атасыздарбы? Азраил периште субхана күнүгө келет. Күнүгө бир да секунд болбойт субхана келбеген. Мына субханалла ушундай периште биздин жашообузда субхана бүгүнкү күндө бар экен. Алла Таала кыямат кылат. Бүт нерсени бар талкаланып жок болот. Мына ошол мезгилде Аллах Таала сурайт: "Ким калды?" дейт. Жабраил, Микаил, Исрафил, Азраил, о Алла, улуу сен калдың. Алла айтат: "Ал булардын жанын." Бардык Жабраилдин жаны алынат, Микаилдин жаны алынат, Исрафилдин жаны алынат. Анан сурайт Алла: "Ким калды?" дейт. "О Алла, Азраил сенин кулуң калды, улуу кудуретти сен калдың" дейт. Алла айтат: "Мен түбөлүктүмүн" дейт. "Мен түбөлүктүмүн. Азраил жаныңды ал" дейт. Ошол мезгилде Азраил периште өзүнүн жанын өзү алат. Алланын каалоосу менен. Ошол мезгилде анан Алла Таала: "Ой" дейт. "Кайда? Жалган дүйнөдөгү байлар кайда? Жалган дүйнөдөгү падышалар кайда? Өзүнүн кудаймын дегендер кайда? Мына мен падышамын. Ана маликун. Мына мен чыныгы падышамын. Кайда?" дейт. Бирок эч ким жооп бербейт. Алла баштапкы болчу, акыркы да аяккы да Аллах болот. Ошол себептен субханалла мына ушундай бизде периште бар экен. Саат канча болду? Асыр болуп кала элекпи? 2'den 50 öt. Иә. 2'den 50 öt. Убакыт бар экен, иншалла. Улам теберелиби? Машалла. Тажап кетпедиңиздерби? Машалла. Уйкуңар келген жокпу? Жок, ачылды. Машалла. Өлүм жаман. 2005 жыл болчу. Мен имам болчумун да. Анан 97 имам болуп калдым да Алланын каалоосу мененчи. Эчтеке билбейм, мына оозунан эле сүтүп кетелек, балапан, сары тумшук балапан. Кичинекей бала турасында баардыгын эле унуткан. Молдо балат ат коюп алышкан, сүйүнүп калсын балдасы. Төргө отурушпат, кээ бирөө урушуп коюшат ишин ошондой. Чыгып жүрөм да мен нерсечи. Анан 2005 жыл болуп кетти анан субханалла бир аксакал бар эле, коммунист. Аябай ушундай коммунист эле, я. Ана мени көргөндө кадимгидей жек көрчү. Молдолордо эме артка тарткычтар, байлардын эме ырчылар деп мен аябай эме кылчу. Анан күлүп койчу мындай элечи. Анан бир күнү чакыртыптыр. Барсам, карасам өлүм төшөгүндө экен. Кудай сактасын, кара сарык деген оор менен ооруп атыптыр. Сары сарык эмес, кара сарык. Бул абдан жаман экен. Сасыгы укмуш болот экен. Кара сарык. Сары эмес. Жок, жугатыктай. Анан мындай эме кылды деметтим. Ал Советтер Союзу болгондо жугат дегенди билчү эмеспиз. Азыр эле жугат деп калышты. Маска деген өмүр көргөн эмесмин анда. Врачтардан эле көрчүмүн. Алар иш наразы эмес болуп жууп туруп мындай тагынып алчу билесиңерби?
Marli менен ушундай. Marli демес го дейм, даже агыле бир жарап койгон. Анан субхан ошондой анан менин алып кирдим, сасык, терезе ачык койгон, тегеректе эч ким жок. Анан кирсем, менден коркуп атасың деди. Жок, корккон жокмун. Анан сурап калды. Эй молдо деди. Мени Кудай кечиреби? Мен айттым, кечирет. Мен коммунист болсом да кечирет. Сен Кудайга ушунча ырайымдуу. Мен моундай акыбалга келгеним Кудайдын жазасыбы деди. Жок, рахматы деди. Кантип рахматы болсун, мен ушундай кыйналып атам, жок. Тозокто мындан жаман болот. Алла бу дүйнөдө тозокту сизге көрсөтүп, сизди бейиштик кылышын каалап атат. Эмне кылайын деди. Айтыңыз келме. Мен келме билбейм деди. Мен айткам, кайтылаңыз сен. Анан ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах десем, мындай карады дагы, жок сен мындай айтпа мага деди. Сен башкача айт. Ана мейли кыргызча айтайын. Bir Allah'dan başka sığınıp layık zat yok деп ayt. Canım Muhammed Allah'ın elçisi деп ayt. Desem, ушуну айтты дагы, эми тигинчисин айт деди. La ilahe illallah Muhammed. Бирок мен ошол мынтип карай калсам, карасам бутунун учунан баштап жан суруп келаткан сездим да. Тартылганда қан тамыр үзүлүп атканын көрдүм. Имам Газали рахимулла айткан, качан жан денеде калып калышты каалайт экен да. Ошол мезде ушунчалык катуу кармалат экен дагы, баягыл жерден чыкпаганга аракет эткен денеден, коркконунан. Тытылып келатканын көрдүм. Карап тураман, келмей айтып, койдум, Ясин окуп баштадым. Пайгамбар зат ооругандарыңарга, өлүм төшөгүндө жатканга Ясин окугула деген. Ясин окуп баштадым, бир мезгилде баягы кап-кара болуп аткан бети кадимгидей агарды. Кадимгидей агарды, чын айтайынбы? Ошо мезгилден кийин келмен айтты дагы, болду деди. Мен бейишти көрдүм деди. Шарт өлүп калды. Көзү жумулган боюнча, оозу жабылган боюнча кетти. Анан ошо мезде имамчы өткөзүп берейинчи деп турган болчумун, кайра жок дедим, мени өткөзбөйсүң эми болду. Же нормально өлөсүң, же болду, не нормально өлөсүң дедим да. Чын. Анткени ошондо мен эки жолдо турган болчумун, эки анчы жолдо. Досторум бардыгы тең жахил надан. Бир эле молдо бар да. Ойлоп койсуңар, булар туурабы, мен туураммын деп койгом көрдүчү. Бардыгы тең субханалла, как будто сонун жүргөндөй, мен болсо нормально жүргөндөймүн да. Ушундай көп акыбал ушундай барыңар деле болгон болуш керек да. Анан карасаң тигилер жыргап аткандай сезилет да, өзүң эле бир башкача жүргөндөй сезесиң да. Анан ошондон субханалла кайра ушул Алланын каалоосу менен ушул диниме кайткам да. Чын болот. Мында жан сырым го субханалла. Ошондон мындай бир кайра кайткам да ошолчу. Ар бирибиз ушинтип жүрүп акыртыы жан беребиз. Мен ушул Жазырелдин ушу карайт деген андамын окугам мен муну. Билем, мугибат китептерди аябай көп окугам. Бирок ушул жерге келгенде мен мына айнал якин деп коет да, көзүм менен якин кылдым, көрдүм. Жок, кулагым менен угуп эле койгон жокмун мен. Көзүм менен көрдүм өзүм ошол нерсеничи. Ошондон субханалла, Алла таалам кайра кубат берди субханалла. Жок, дагы окушум керек, дагы аракет кылыш керек. Көрсө биз ушул экенбиз да. Жашоодо биз Алла таала жакшылык кааласа биягынан бир нерсе көрсөтүп, өзүнүн динин алып келе берет экен да. Мен мындан бош жерде турганыңарчы, мына бул жерде келгениңерчи. Бул Алла таала жакшы көрөт десе, кээ бирлериңер ойлоп койдуңар, эми Алла жакшы көрөт деп койду, эми көчөм бактияр айтты, эми кечке эле жакшы көрөт деп айтып берет экен булар. Эптеп эле умрага алып келишкен экен. Андай эмес. Бул Алланын жакшы көргөндүгү ушул. Жанакындай өлүмдү бербестен Алла жүзүбүз жарык, жүрөгүбүз таза боюнча өлүштү каалап атат Аллах. Ошентип субханалла, үчүнчү периште бар экен, Микаил алейхиссалам экен. Микаил алейхиссалам жөнүндө өтө көп айтса болот. Бирок Алла таала ал Микаил алейхиссаламды бүткүл жер жүзүндө аламаттар кайсы нерсе болуп аткан болсо, ошонун бардыгына вакил кылыптыр. Эмне кылыптыр? Башчы кылыптыр.
Allah Mikail периште bir периштени коюп туруп, булуттарды bir үйүр жылкыны айдап бараткан периште айдап бараткан. Бияка, тияка Алла койгон мыйзам менен айдайт экен. Алла периштелерде нафси жок. Нафси жок дегенде анын ою жок деген сөз. Биз жин менен шайтандар ушу менен өзгөчөлөнөбүз. Бизде өзүбүздүн дегенибиз бар да. Безер бир кыска сөз бар. Дегенче жок деп, бар же жок деп чече алабыз. Бирок периште антпейт. Микаил койду, Аллахтын өкүмү менен күнүгө бияка айдап барып кел, бияка айдап барып кел, бияка айдап барып тура берет экен. Акыр замандын бир аламаты бар. Ашурати саати деп келет. Ушул аламат ушундай аламат. Жерге күнүнө 3 эселеп Алланын рахматы түшө берет. Жаан жадыбы, сиз бир буудай сычтайсыз, Алла 10 машак кылып чыгарат. Машак бар го жана башында буудайлар кылып чыгарат. Bir gün келет, Алла Таала Микаил периштеге буйрат. Микаил периште айтат, бүгүндөн баштап 3төн 2син жүрөсүң, бирөөсүн токтотосуң дейт. Жаан жай берет ошондой эле. Бирок эмне экен? Bir машак тиксең, bir буудай сепсең, эми машактын ичинде 10 боло турган болсо, Алла ошонун 7өсүн кылып 3өсүн бербей коет экен. Экинчисине буйрат, эки жолу буйрат экен Микаилге. Бүгүндөн баштап дейт, эми 3төн 2син жок кыласың да бирөөнү калтырасың. Ырыс. Буйрук болот, жаан ошондой жай берет, күн ошол эле болот. Бирок субханалла, баягылынын 3төн 2си жок калат. Буудайдын некен эми 3 эле калат. Үчүнчүсү Микаил периштеге буйрат. Буйрганда жаан токтойт. Асмандын жаан токтойт. Жер жүзүндө субхана толугу эч нерсе өспөй калат экен. Мына ошол мезгилде пайгамбарыбыз айтты, "Я Алланын элчиси, ал мезгилде кантип биз ырыс кыланабыз" дегенде, кантип адамдар ырыс кылат дегенде, зикирлер менен болот деген экен. Субханаллах, алхамдулилlah, ла илаха иллаллах, ла хаула ва ла куввата илля билlah. Бул зикирлерди силер оңой эле ойлоп атасыңар. Зикирдин 1000ден ашкан пайдасы бар. Ошонун бирөөсү, эгер кимде ким ыхлас билан, акыйкат Аллахтын ыраазылыгы үчүн зикир кыла турган болсо, ал тамак болот. Түшүнбөй атасыздар азыр. Кубат, күч болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бирөө сахаба сурап экен, "О Алланын элчиси, чарчоо мени алып атат. Чарчап атаммы? Жумушум оор болгондугунан" дегенде, пайгамбар айтқан, "Субханаллахты 33 жолу айт, Алхамдулиллахты 33 айт, Аллахы 34 жолу айт, ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хамд, ва хуа ала кулли шайин кадир" деп айт. Иншалла Аллах сага кубат күч берет dedi. Daha bir okuyada Fatima radıyallahu anha, momundardын enesi, пайгамбарыбыздын кызы, Бейиштин ханышасынын бирөөсү пайгамбарыбызга, "О ата, я Расулулла, мен чарчап атам. Кыйналып кеттим" дегенде, пайгамбарыбыз айткан, "Субханаллахты 33, Алхамду 33, Аллахы 34 жолу айт. Ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах аяна чейин абдуху ва расулуху айт. Иншалла сага күч кубат берет." Бул зикирдин аты бар. Бул пайгамбарыбыздын Фатима энебизге берген белеги болуп эсептелет. Эмнеси экен? Белеги. Кимде ким чарчаса жашоодон, оор жумуш болуп чарчап аткан болсо, машалла, ушундай айтсын. Мына ушуну чалсын иншалла. Бунда күч келет. Мынакей. Курсак тойгузат экен. Курсак тойгузатса кээ айтпалы, бул суфи, да бир нерсени уруп баштады дебегиле. Бул ар биринин оозунан чыккан бир зикир бар, бирок калптан чыкканы бар. Жүрөккө толук болсо, оозунан чыккан зикир биринчи субхана ырыскыңды мындай жүрөгүңдү толтурат. Кубат берет, чарчабай калат адам. Үчүнчү субханалла нур берилет. Төртүнчүсү субхана Алла менен дос болуп каласың. Карагыла. Кимде ким субханалла, кимде ким бул дүйнөдө адамдардын арасында даражалуу болгусу келсе, эң сүйкүмдүү болгусу келсе, эң бай болгусу келсе, Алланы көп зикир кылсын. Машалла. Ошентип Микаил периште кыска эле
Андан кийинкиси Исрафил алейхиссалам. Исрафил периштени Алла Таала жараткандан колуна суур карматып койгон. Суур карматып жаратылган ал. Аны деп тартып туруп коюлган. Дем албайт. Ал ушул ойдон турат. Коозунда сууру мунун мындай узун туурасынан мындай айткан, туурасынан айтайын. Мындай жерден 7 катар асманга чейин экен. Дагы бир меде аршыга чейин деп келет. Ондай эмес. Узактыгы субханалла. Бул ааламдын бир ааламында экен да. Галактика деп коебуз биз. Ушун галактика дегенде бул 250 триллиард километр деген сөз билесиңерби? Мындай азыркылар акыл салгандачы, галактический эсеп болгондачы. Ушундай экен. Ажан тешиктер бар экен. Бул жаратылганы 2 жолу суур тартканга өкүм берилет. Ойнобойт. Мынтип үйлөйт. Ида шамси кубират ва изан нужуму кадарат ва идал жибалу суират. Алла айтып атат го. Аябай мындай. Ида шамсу кубират. Ба күн бар го. Кандай узактыкта тур. 2 миллион километр алыста турат бизде. Жакында көрдүңөрбү? Күндүн үнү болду. Ошо жакын же ошо спутник барды ошого чейин. Күндүн үнү. Бу жер өзү кычырап турат деген пайгамбарыбыз. Азыркы мезгилде ушуну айтышты. Пайгамбарыбыз мындай түшүндүрөт да, эр токумду атка коюп туруп, мингизип туруп, коюп турган үстүнө чыкканда эр кычыр дейт го. Ошондо күнүгө жер кычырап турат экен монтип айланында. Күн болсо күркүрөп үн чыгарып турат экен. Ошол күн мына турс дегенде тук деп жарып коет экен да. Бар го мына. Мына тук деп жарып коет да. Жана лампочка тук деп күйөт го. Өчүп калат го. Ошо жажырып коет экен да. Тоолор асман күлүп чөткөн. Айнек жанагындай мына жерде бияка айнек боло турган болсо чай ийсең бир деп күлөт го. Жана мен там мындай үйүмдө баягы неме кылып, улам өтүп коюп карап коям. Мен үйүм мындай айнек да. Аны айнекти бир эме каленый айнек деп коебуз го, каленый. Ошо каленый айнек кылып койгонбуз да. Анан шакирттерим өзү жанагындай кылып тарс деп жанагы бир жерге тийип туруп, анан бычыр майда болуп калган да. Анан күнүгө мечитке кирип барып өтүп карап коем, тиги качан кырылат болуп түшөт болду экен. Бияка өтүп качан түшөт болду экен. Күнүгө ара берип, анан бир күнү дук чыгып калыптыр. Баягы мындай жүрөм түшүп кетти да. Элестетип кеттим да ошончо. Каленый айнек бар го, мына бычыр жанагы машина лобовойдугун көргөнсүңөрбү? Ошондой тарс деп түшүп калат экен да баягычы. Асман ушундай түшүп калат. Эч бир тирөөчү жок турган асман. Алла айтат го субхана, асман менен жердин жаратылышында, күн менен айдын жаратылышында, жерди айланып турган айдын жаратылышында, күндү айланып турган жердин жаратылышында силер үчүн үлгү бар дейт Алла. Вообще акыл жете элек мезгилде Алла Куранда 1,5 миң жыл эле эмне-эмнен айланып турганын айтып койгон. Мээ жете элек ал мезгилде адамдардын. Айтып атат, бул силер үчүн чоң бир үлгү бар. Анан кийин субханалла тоолорчу жүндөй тытылып кетет экен. Мына ошол тартканда жер эч нерсе калбайт. Биз акылыбыз жеткен нерсе бул жер болсо, акылыбыз жетпеген бул жерде Алла жараткан аалам толугу менен жок болуп кетет. Толугу менен жок болот. Анан кийин Алла Таала Исрафилди Азраил тирилтет, Исрафил тирилтип туруп, анан кийин субханалла тарткын дейт кайра. Экинчи жолу тартканда, биринчи тартканда жер жүзүндө канча адам калган болсо, Исрафилде ошончо эмесинде тешик бар экен. Канча адам атадан баштап ошол күнгө чейин канча адам боло турган болсо, ошонун тешик бар. Ошол тешиктерге адамдардын жандары кирет. Сакталат. Экинчи жолу тартканда эмнекен ошонун баардыгын кайра чыгат. Алла Таала айтат: жаздын күнү жашыл болуп чыккан чөп сыяктуу
Кыштын күнү сароо жок болгондо биз жок кылабыз дейт. Кайра жазда тирилткенде адам баарын ошон тирилтип алабыз дейт. Адамдар кадимкидей жанагы жерден чөп өскөндө үйүңөр түнө газон барбы? Мен үйүмдө газон тигип койгом да, газонду эле карай берем да. Ушул эмекенде мындай бир мен көрүп ойлоп коем, же фанатикмин же келе сонмун деп коем көрдөчү. Ар бир нерседен эле субхан бир ошо кыяматтын белгиси боло берет да. Ар бир басып барсам бир нерсе мындай карап коем, субханалла. Адамдарды карап коем, балдарды карап коем, телефонду карап коем. Субхан эмне күндөнгө субхан жакындап бараткан, күндөнгө жакындап бараткандай сезилип кете берет десең да. Ошентип кайра Алла Таала бүткүл адамзат тирилткенге Исрафил периштени коет. Түшүнүктүү болдубу? Мына ушундай периштелер бар, машалла. Ал эми көбүнө бизди бул мындай мелкий периштелерден бирок биз менен чогуу дайыма болот. Оң жана сол жагыбызда. Мунун бирөөсү кироман, экинчиси катибин. Бул эки периште жанагындай эме сыяктуу. Мен тамашалап койгом, бул жерде булар жазуучу периште деп айтат. Илгерки боюнча жазып турат. Бүт амалын жазып турат. 90 китебиң болот, 99 китебиң болот деп айтат да. Мен азыр мынтип койгом да. Ал периштелердин азыр видео камерасы бар да мындай. Эмеси миллион терабайт да. Флешкасычы миллиард терабайт да, короче. Экеле субханалла жерге кире албайт, кирбейт да байкуштар. Эркек менен аял кошулуп аткан жерге анан субханалла баягы ажатканага да. Түшүнөсүздарбы? Эшиктин алдында туруп калат экен. Сулайман алейхиссалам дагы туалетке кирип баратканда, кироман катибин, силер ушул жерде туруп турула, мен ажатканага эч бир күнөө иш кылбайм деп айткан экен. Чыныгы мусулманчылыгың, чыныгы сен эң жакшы маданияттуу экениң бир гана сен туалетке киргенде билинет. Унутпагыла, эгерде ким туалеттин адеби менен кирип чыкканын билсе эле болду, оңолот болду. Гарантия менен айтам. Мен устазга каарлыкка жаттаганы барганда, биринчи ажатканага киргенде мен баягы жахилен адам боюнча бардым да. Барып анан туалетке кирип баягыны кылып бүтүп чыгып анан кийин мен аркаман устаз келип калган экен, анан чакырды. Эрмек деди. Бул ажатканага киргениң бул сенин субхана илимсиз экенин билгизди. Экинчи маданиятсыз экенин билгизди. Үчүнчүсү сен нака жахил экенсиң деди. Беткел айтты. Бизде беткел айтат да, чүйдөчү билесиңер го. Танк деп элечи. Мындай вокруг да около жүрбөйт да. Падаң дейт, берет. Анан уялганыман чыдабай эмне кыларын билбейм. Мен ал жерде кургатуу эмне экенин, жуу эмне экенин кантип анан устазга уялбайм. Устаз дедим, мага үйрөттүңүз, мен өмүр эч качан башкача кылбайм дедим. Ал устаз бир жол көрсөттү. Ушул мезге чейин ушул. Чын айтам, субханалла. Ошого киргенде биринчи үйрөнгөндөн кийин мен калган нерсени үйрөндүм. Исламда субханалла мелочь нерсе жок. Исламда кичинекей нерсе дагы сенин жашооңдун оң болушунун башаты болуп эсептелет иншалла. Аракет кылабызбы? Мына ушул эки периште жазып турат дагы мүрзөгө киргенде анкива накирден эки периштеге берет. Флешканы чыгарып коет. Следующий надель. Анан экөө субханалла эмне алып баштайт экен? Так, муну эмне кылдың эле? Муну эмне кылдың? Муну эмне? Бир күнү убакыт болуп калдыбы? Анда продолжение следует иншалла. Эртең калганында. Аллахым разы болсун. Эртең иншалла насип кылса саат 2-де кайра сабагыбыз болот, урматтуу үртүгандар. Мунун баардыгы тең. Эгерде сиз менен биз көрүнбөгөнгө ишенбесек, мусулман эмеспиз, билесиңер. Көрүнбөгөн кайып кашы. Алиф лам мим заликал китабу ла райба фиhi hudan lil muttaqin. Ана Аллах айтат: "Аллазина ю'минуна бил гайб." Алар дейт да, кимдер десе, сиротал мустақим, туура жолдо жүргөн. Фатиханын аятына келебиз. Мустақим деген алар гайрил мағдуби. Жанагындай бир адашкандар эмес. Кимдер экен? Аллазина ю'минуна бил гайб. Алар көзгө көрүнбөгөнгө ишенишет дейт. Аллага, периштелерге, жиндерге, тозокко, бейишке. Кимдегим ушунун бирөөсү эле барганда ким көрүп келипти десең, болду капырсың. Периштелерге ишенбесең капырсың. Чөдөсөң, оор сөз. Мен капыр десем, бекер айтып аткан жокмун. Бул динсиздик болот. Гайри дин эмес. Бул чыныгы Алла Таалага куфурлук болуп эсептелет. Хорос көрүп тайкалат деген чембер, эртең күнү? Ооба, баардык периштени, периштелер, муну эртең айтып берейин эме.
Siz özü kişilencamınca çoğun oldu kesin maşallah. Benim unutup kalan eskep turatken. Amin anda. Allah'ın berek versin. Subhanak hamdaka şu anta estağfiru ve etûbü ileyk. Allah'ım rahim kılgın. Gül özü keçirgine Allah. Ağır bir özüň rahiminde tura koldanışka nasip kılgın. Barda yürekde iman hidayet bergin. Amin rabbil alamin. Allah razı olsun. Anda namazga daýarlyk görelim inşallah.